оорунун очагын дарыламайынча ал боло берет анан биз ошо болуп калганда эле мына жогорку кеңешке келебиз анан ушу талкуулайбыз анан акча бөлүп бергиле дегенден кутулуш үчүн ошо корени дарылаш керек да эмне үчүн мурунку жерди берген адамдар үй салдыргандар жоопкерчиликке тартылган жок бүгүнкү күнгө чейин ошон үчүн эл билип атат да жоопкерчилигине тартылбагандан кийин значит кура берсе болот экен деп укпай бийликти азыр куруп атышат бүгүнкү күндө деле буга аябай деген мындай тартипти катуу сакташ керек да мен айтайын дегеним анан эми баягы кырсыктаган жерге алдын келишинче өкмөт жардам берип атат аны айтабыз баягы бюджетибиз ушундай болуп атпайбы дагы р учурдан пайдаланып дастан аышбекович баягы күнү да айткам алмаз мырза могу минтранска багда айтты элем бул көлдө лонхай деген компания жол салып атат билесиңер ай тогуз ай алты айдан бери алты жүз киши айлыгын ала албай мына карантинде ушунчалык көп бизге чыкты да эми мен суроо берсем айтып атат минтранстын министри биз лонхайга договор боюнча акчаны которуп койгонбуз деп эми алардын бир жоопкерчилиги болуш керек да мамлекеттен акчаны которуп берип атсаңар анда жанакындай арендага алган кыргыздын жарандарын ушунча ыйлатпай бир жардам берип койгула да карапчы аларга дагы чакырып эй туура эмес карантинде мынакей бир ай айлыгын албай калгандар ачка болдук деп атат ал алты айлап албагандар кантип жашап атат ошон үчүн өкмөт мына дагы айтып атабыз Алмасыбыз айтып барыңыз лонхайдын директорун чакырып эмне үчүн мындай мамиле кылып атат соттош сотошкула деп коет экенсиңер частный компания деп алар соттошсо да 9 ай өтөт 9 жыл өтөт ошон үчүн жардам берип койгула бул биздин жарандар 600, 500 адам айлык ала албай ыйлап отурушат ошого карап коюңуздар чоң рахмат